Ассалому алейкум, туугандар, биздин көрүүчүлөр! Бүгүн 24 февраль 2020 жыл. Мынакей, туугандар, алысты Казакстан, Аксы, Таласка кете турган аттар баары уже даяр болуп, толуп калышты. Караңыздар, бүгүнкү базарда түшкөн аттар аябай көп түштү. Ушул аттар, мисалы үчүн, 50дөн баштап 60 000, 65 000, 70 000ге чейинки аттар тизилип турат, туугандар. Караңыздар, башка аттарды тартып, көргөзүп берүүдөн баштайлы. Мындан мурунку чыгарылышты көрдүңүздөр, жалаң гана чоң аттар чыкты, туугандар. Азыр бул чыгарылышта кичинерээк аттар жана кунан, бышты, байтал, бээлерди тартабыз, көргөзөбүз, туугандар. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Кеттик. Ушул аттын баасы 100 000 сом экен, 100 000 сом. Жашы кандай экен, сурайлы. Бул аттын жашы кандай? Жаңасыбы? Каяктын аты? Жалал Абад. Номер барбы, жокпу номер? 0700 0222. 0222. 82 31 27. 82 31 27. Мынакей, достор, ушул 100 000 сом экен, кеми бар дейт, жакшы кылып кемитебиз дейт. Андыктан чалыңыздар. Башка аттарды тартып, көргөзүп бере баштайлы. Бул жакта баклашка оюну башталып кетти. Баклашка, ортодо баклашка, баклашканын ичинде акча. Акчаны мындай күчтүү чабандостор кайсы бири илип кетет экен, азыр көрөбүз, туугандар. Баклашка дагы деле ортодо турат. Базардын эң кызык жери ушул, туугандар. Чобада улак ойногондой ойноп жүрүшөт. Ат канча? 90 кем бар дейт булар. Ушул 90 кеми бар деген атты баалашып башташты окшойт. Мынакей, туугандар, өзгөндө жамгыр жаап баштады. Биз акырындан бул тарап менен кунандар жакка өтөбүз, туугандар. Кунандар жакка өтүп баратып, аттардын баасын сурай кетебиз. Көрүүчүлөр четтен көрүп турушат. Мынакей, достор, бул жакта соода болуп атат. Биз бул атты тартып, көргөзүп коелу. Баасын канча деди экен, жашы кандай экен, сураңыздар. Жашы кандай экен? Быштыбы? 3 жаш экен да. Каяктыкы? Жалал Абад. Мынакей, туугандар, 3 жаштагы быштын баасын канча дедиңиз? 85 дедик. 85, 85 000 дептир. Азыр базар канча баа кылды экен, ошону дагы бир сурап коелу. Ака, базар канча кылды? 70тен сал көтөрүп атат. 70тен көтөрүп атабы? Номериңизди айтыңызчы. 72 менен. 0772 менен. 26. 63 60. 60 60. Бияк басып. Мынакей, достор, номерин алып бердик. 3 жаштагы бышты. Мынакей, бир ат сатылды, кайсы ат сатылды экен? Мынакей, туугандар, сооданын кызуу жери башталыптыр. Эмне соода болуп атканын көрөлү. Азыр, туугандар, мен баарын билип берейин, кайсы канчага соода болуп атат. Мынакей, туугандар, ушул чоң ат 180 000 сомго алынып чыгып кетип атат, караңыздар, чоң ат экен. Мына жерде соода болуп аткан 80 000 сом деп айтыптыр. Кашка ат экен, 75 000 сомго сурап атат экен. Азыр тарталы, кайсы ат экенин көргөзөйүн. Соода жүрө берсин, биз башка аттарды тартып көргөзөлүк. Кунандарга келип калдык уже. Мынакей, достор, ушул атты тарталы, көргөзөлү. Каяктын аты, аке? Жалал Абадтыкыбы? Жерге талдыкы да. Мынакей, Сузак районуна караштуу Жерге Тал айылы. Үйүр улагына жооп. Мынакей, караңыздар. Жашы кандай дедиңиз? Жазга 5 асы, ошондо 8 жаштагы ат болуп калат экен. Баасын канча деп атасыз? Жабыштырып, а? Жабыштырып 120 000 сом экен. Бою 1,65тей чыгып калат. Номериңизди айтыңызчы, ака. 0770 менен 30 31 38 номерине чалып сурайсыздар. Бияка бастырың эле кел. Мынакей, достор, көрүңүздөр, атты сынаңыздар. Жалал Абадка жакын өрөөндө жайгашкан биздин катталуучулар келип Жерге Талдан алсаңыздар болот экен. Буту колу таза, буту колуна жок. Жеши кандай, жеши? Жок, а? Мынакей. Бир сурап көрсөңүз, берсе алыр, бербесе алмайт. Бир эле сурак мынау жыйырма. Билесиз. Кашка ат эле, кашка ат. Азыр тартабыз. Мына баа болуп аткан атты, туугандар. Кара ат канча экен? 150. Жашы кандай? Экасы. Номер барбы, жокпу? Любой жерден мен. Каяктын аты? Номериң барбы, жокпу? Айтчы. 72 менен. 15 96 53. 15 96 53, а? Бияка бастыра бер. Мынакей, достор, 15 96 53. Ушул жоон жолку кара аттын баасын чечиңиздер. Чечиш сиздерде калды эми. Мынакей, өтө бир чоң аттар келип түшүптүр бул жака. Мына наркынысы кече ноокатта турган көрсөңүздөр керек. Булар бышты болуш керек. Бышты чыкмалар. Мынакей, туугандар, ушул байланып жаткан кунан экен. 67 000 сомго сатылыптыр. Ферма кылат экен олар. Мен 6000ге алсам. Бул канча деп атасың? 85. 85 деп атасың. Жашы кандай? Калтатай. Калтатайбы? Мынакей, туугандар, ушул калтатай 85 000 сом экен. Номериңди айтчы. 76 менен. 0776 менен 37 37 87. 37 37 87. Не, породасы бул башкачараак окшойт го. Бишкек. Бишкектен келген ба? Базар канча кылып койду? 70тен коюп койду. 70тен коюп берди болушат экен. Эркек тай, туугандар, келте тай. Мынаны 60 000 сомго берем деп турат, туугандар. 60 001 сом, келте тай бул дагы. Кандай эки жашы? Экинчи сериясын баштады. Мынакей, туугандар, ушул соода болуп атат экен. Канчага соода болуп атат, билбедимби? Мына. Канча берип атат экен? 40пу? Мынакей, туугандар, 40 000 сом берип атат экен ушул. Мына ушул эркек тай. 1 жаштагы. Келте тай экен, 40 000 сом кем болот дейт. Бүгүнкү базарда ушундай ушу теңдүү тайлар 40 000 сом. Мыналар мисалы үчүн 35 000 сом. Тайларды канчадан деп атасыңар? Канчадан? Булар алынды. Канчадан болду? Билбедиңби? Ушу тайлар алыныптыр, бирок билбейт экен баасы канчадан алынганын. Мустубу? Канчада атасың, ака? Көрөм да өзү. Канчада атасың? 45. Эркек, ургачы? Эркек. Базар канча калды, ака, ушунун? 43 болду. 43 бербедиңиз. Мына туугандар. Калта тайдыбы була? Ооба, калта. Номериңиз барбы? 72. 0772 менен? 79. 75 09. 79 75 09 экен. Ат кылам дегендер болсо, чалсаңыздар болот. Каяктын тайы, ака? Кирисунуку. Кирисунуку. Кол болот, а? Өзүңүздүн бейиңизден? Ооба. Мына туугандар. Бул тай өзү негизи жакшы аттын баласы экен. Карабайыр да? Ооба, кара. Карабайыр. Энеси да жакшы. Энеси чоң. Энеси чоң. Беш, ака. Эркек бака, канча деп атасыз? 40 эми го. 40тан экөө тең ба? Ооба, экөө тең. Экөө тең эркек. Экөө тең 40тан келди. Базар канча кылды? Муну 36,5, муну 36. Мынаны 36,5 кылыптыр да. Маркыны 36. Э, Сашка! Азыр акырын байталдарга дагы өтөбүз. Ака, канчадан деп атасыз тайларды? 40тан. 40тан ба? Булар да 40 000 сом экен. Бул тайлар. Канча деп атасыз, ака? 40 па? Эркек. Мынакей, бул дагы эркек тайлар экен, булар дагы 40 000 сомдон Колду кармаганда кыздың. Кеми бар. Я, ака, өке кыздың. Ана мен кучкадан шарт уруп кетти. Алыстан турупту да. Мына жерде, туугандар, тайдын соодасы кызый баштады. Канчага кайсы тайга пул берип атканын көрөлү. Кайсыга берип атат? Канча берип атат? 87. Экөөнү, а? Мынакей, достор, караңыздар, экөөнү 87 000 сом пул берип атат экен. Булар келте тайлар. Эркек. Азыр бул жактагы тайлардын баарын тартып көргөзөбүз. Бул жакта дагы бир соода жүрүп атат. Ушу сооданы бир жолу бүтүрүп коелу деп чечтик. Тарталы, канчага бүтөт экенин көрөлү. Ака, болбойт дебей, бер, ака. 1000 сом коюп бересиң. Ыраазысыңбы? Я берин эми. Ыраазысыңбы, ака? Бар берака десеңиз ал. Бар берака. Ыраазысыңбы, ака? Ака, пул таяр, ака, жүйүм да таяр мен. Жүйүм алып келем дагы кетпейм. Ыраазысыңбы, ака? Канча деп атасың артайды? 45. Эркекпи? Наркысы ургачыбы? Наркысы канча? Экөө тең 45, э? Мына эки тайдан 45 экен, бирөөсү эркек, бирөөсү ургач. Мынакей, туугандар. Кичине тайлар. Канчадан болду, ака? Ушулар 25, 27, 30га чейин экен. Кичине тайлардын бааларын көрүңүздөр, туугандар. Эркек, ургачы аралаш. 25, 27. Мыналар дагы ошондой баада экен. 30 миңге чейин. Бүгүнкү базарда. Тайлардын баалары, тай саткандар арзаныраак болду деп жатышат. Арзан, арзан. Сындуулар кымбат негизинен. Азыр бээ жакка өтөлү. Ургачы байтал бээлер. Мустуу. Мустуу, мустуу. Мына кеткендар, бээ тарапка өтүп келдик. Чыгат, э? Ушул бээни канча деп атасың, досум? 70 000 сом. 70 000 сомбу? Бооз экен, а? Канчаны тууган? Жоошпу? Мына кеткендар, 70 000. Базар канча кылды? 68. 68 000 сом кылыптыр. Аз эле калып турган да, а? Номер барбы, жокпу? Эгер алам дегендер айтып койчу. 0773 61 17 82. 61 17 82. Мынаны канча деп атасыңар? 65 болушу. Бул да боозбу? Канчаны тууган? Мынакей, экинчи баласы экен, 65 000 сом дейт, бооз экен. Мынакей, достор, жаккан болсо чалып, азыркы номерлерди айттым, ошолор боюнча чалып сурасаңыздар болот. Бээ карап жүргөндөр болсо. Азыр бул жерде кулунду бээлер, чоң бээлер жакшысы кымбат экен. Кайчы, кайчы, кайчы. Адаш чалып албаса. Мына чоң бээ экен. Бээлерди канча деп атасыңар? 80би? Бул боозбу же кандай? Канча базар канча кылды? Канчаны тууган? А, 10ду тууганбы? Ары экен да. Мына туугандар, чоң бээ экен, 10 чакты тууду дейт. Наркынысы канча, кара? 60 000 сом. Бул туй эле окшойт, а? Кунан. А, кунан. Жаңы ачмалар экен, туугандар. 60 000 сом. Башка бээлерге дагы өтөлү, кулунду бээлерди тарталы. Каерде кандай бээ бар экен, алыстан карап алып. Мынакей, бир бээ сразу сатылды, тартканга үлгүрбөй калдык, туугандар, баракасына. Азыр бул жакта бир чоң бээлер бар экен, ошолорду силерге тартып көргөзөбүз, номери менен айтабыз. Мынакей, туугандар, кунан байталдар. Жалаң кунан байталбы же бээлер да бар? Кунан байтал, 16 күчтүү байтал. Кунандар бээлер, экиден тууган бээлер. Экиден тууган бээлер, э? Канчадан деп атасыңар? Булар бооз эмес, а? Мына кысыр, калгандар бооз. А, мына биринчиси кысыр, калгандары бооз. Баары бир баадабы? Баардыгы бир баада, 120. Мына кулундуу бээлер 180ден. А, мына кулуну менен ба? Российский эмес бул? Российский эмес, мына российский. А, мына российский экен, а. Мынанын кулуну мынау. Ооба, биринчи баласы күчтүү. Биринчи баласы, а. Мына российский канча? Российскийди 150 деп атам. 150 000 сом. Наркы кулуну мененчи? Кулуну менен 115ке берип айтам, 150. 115. Эгерде мындай алам дегендер болсо, бир номер айтпайсыңбы, чалышсын. 70 менен. 0770 менен. 35. 35. 25. 25. 19. 19 номерине кайрыласыздар, туугандар, ушул бээлерди тандап алсаңыздар болот. Өзгөндө турат эми, а? Өзгөндө турат. Оксон базарга сатылбай калган болсо. Мынакей, Шералы деген айылга келип, ушул бээлерди баасын чечип алсаңыздар болот, туугандар. Андыктан чалыңыздар. 100 000 сурап атат мынаны. А, мына көк бээни да тартып коелу, экинчи туңгуч бээген 100 000 сом сурап атат экен. А, ошол эле номер. Тек кайрыласыздар, туугандар. Бээлерди тартып бер дегендер аябай көп болуп аткан. Мына Айтпа. Алайкулук жигит. Ой. Мушташып кетиштиби, а? Алейкум салам, кандай? Сиздер болду? Эмне талашып атышат экен, э? Жакалашып кетти уже. Жок, тартыш керек ушуларды. 60тан ушулар, а? Тууган эмес булар. Мына бышты байталдар экен, 60 000 сомдон экен. Чү, эми айдап коеюн, а? Чү. Бээлерди канча деп атасыңар? Канча деп атасыңар? Мына 120 деп атабыз. Бул российскийби? Жок. Кыргыз элеби? Канчаны тууган? Жаман жоон экен го мына көкүрөктөр, а? Канчаны тууган? Базар канча кылды? 95 кылды. 95 кылды. Мына каранычы? 70 деп атабыз. 70 деп атасың. Бул канчаны тууган? Үчүнчүсү. Мына мына чоң бээни тартып көргөзүп коеюн, ата мындай субагай атага окшогон эле бээ экен. Бул кысыр окшойт, а? Кысыр. Номер бар бекен? Номер ошо азыр коланыкы. А, Байсалдыкы. Качарасыз? Канча деп атасыз? 65. 65. Болуп калса. Байталдар бекен? Канчадан деп атасыз? Кайсы экени? Мына мынанысы. 65 деп атам. 60. Нар бунусучу? Көзсү деле. Экөө бирдей экен да? Булар бышты байтал же кунанбы? Бизди кунан, бириси бышты. Мынакей ушулар. Ha. Мына тартып аттым беле, 65 000 сомдон экен. Көргөзүп аттым беле дейм. 65 000 сом экен, туугандар. Мындай сурагандар аябай көп болуп аткан биздин каналда. Катталуучулар, мынакей, туугандар. Сурагандарыңыздарды тартып бердим окшойт. Кунанбы? 2 жаш экен да. Чоң да. Бул жаз уже жазга бышты дейм булар. Эме да булар. Карабай. Мына быйыл ушуну койсо болобу го? Неге? Ана үйүргөчү. Үйгө коет ушуларды. Ушуларды коет да. Ушуларды коет үйгө. Токтойт да. Мынакей, достор. Токтойт турган байталдар. Жайлоого ала турган мындай жаш байталдар экен. Номериңиз барбы, ака? Айтыңызчы. 77 менен. 19 19 64 64 71. 70. Бул кол бала дейм, а? Базардан алдым. Базардан алдыңызбы? Мынакей, туугандар, андыктан чалсаңыздар болот. Ушундай бээ кылам дегендер болсо. Законный. Законный дейм. Законный, а? Рахмат, ака. Эме болсоң алып кал. Болуптур. Мына бээлер канча экен, ака? 80, 90. Наркысы 80би? Булар жакшы. Канчаны тууган булар? Элек. А, туйлек пи? Жаңачма? Монусу жаңачы, наркы чыккан, монусу жакшы чыккан. Уже быйыл койсо неме болот да? Быйыл эми болот да мына. Билген неме жок мынакей. Мына майда тиш мына. Мына майда тиш мына чекеде. Мына. Көрүндүбү? Мынакей экен. Мына чекеде. Болду. Мунун азыр алып тишем боло элек экен мына. Мына көрдүңүзбү? Базар канча калды ушулар? Азыр мына акам 55 000 сурап атат. А, мынагы 55 сурап атабы, а? Наркы канча калды? Наркын 60ка берет. 60ка бердиңизби? Мынакей, достор, бүгүнкү базардагы бээлердин баарын силерге тартып көргөзүп бердик. Дагы сурайбыз. О. Көк кунан канча экен, көк кунан? Салам алейкум. 90. Канча кылды? Акыл кылды. Карта тай экен, чоң тай экен бирок. Номер барбы, жокпу? Номер. 0771 менен 27 14, а, 27 04 52. Мынакей, калта тайды алып калсаңыздар болот. Кунандай эле бар экен чоңдугу. Мынакей, достор, бул көргөзүүнү соңуна чыгарабыз. Саламатта калыңыздар, тынч болуңуздар. Жолугушканча.